Улуу Атамекендик согуш башталганда Кыргызстандан 14 миңден ашык ушу маданияттын, билим берүүнүн көрүнүктүү өкүлдөрү майданга аттанган. Жана Кыргызстанда калгандагы ушу маданият өкүлдөрү бул ушу фронтто жоокерлерге дем бериш үчүн атайын бир концерттерди коюп берип, баары ошо ал жерде манас айтылып, кыргыздын дастандары айтылып, ырлары ырдалып, ушул жоокерлерге дем берилип турган. Сіздер бұл жерден ошондой кыргыздын көрүнүктүү инсандары Алыкул Үсөнбаев, Муса Баетов, Атай Огонбаев, Сайра Кийизбаева, Анвар Кутубаева сыяктуу инсандарыбыздын ушул фронтко барган мезгилдерин, ал жерде концерт коюп аткан мезгилдерин көрүп турасыздар. Бул инсандарыбыз 42 жылдан баштап 7 согуштук концерттик бригада түзүп, 42 жылдан согуш бүткөнгө чейин 2,5 миң концертти ошол бомбалар жарылып аткан, октор атылып аткан мезгилде, бир тыныгуу болуп калган мезгилде коюп берип турушкан. Анан алардын ушул барып айтылган манасы жоокерлерге абдан чоң дем берген, күч берген. Анан ошону кайраттаган жоокерлерибиз жана ошо фронтто болуп көрбөгөндөй эздиктерди жаратып, ошо кыргыз тарыхына калып, ошо СССРдын жеңишине бир өзүнүн бир чоң түрткүсүн салымын берип отурат, берген да.